Достор, мынакей, ой, экрандагы 10 баш козулуу бооз койлор сатылат, достор. Мына, бүгүн 18 февраль 2026-жыл, Чүй облусу, Москва району, Белгородскийдебиз. Сиздерге видеонун жүрүшүндө бир четтен маалымат берип өтөм. Лайкты басып кала туруңуздар, достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшысызбы? Так, бул койлорду сатыкка чыгардыңыз. Ооба. Бул жерде канча, 10 баш дедим, 10 башпы? 10 баш, 10 баш. 10 баш койлор. Канчасы козулуу булардын? Үчөөсү козулуу. Үчөөсү козулуу, а? Чоң чоң болуп калган козулар. Мынакей, мындай бул жерде үчөө козулуу, а калгандары бооз. Калгандары эми бир 70% боозду, анча мынча кысырлары болбосо, а так баардыгы эле бооз. 70% бооз, а анча мынчасы да кысыр болушу да мүмкүн дейт, достор. Мына, жакшы. Так, булардын параметри кандай экен эми? Параметри 80 сантиметрден 87, 88 сантиметрге чейин. Так, 80ден 87ге чейин экен. А тиштери кандай? Тиштери төрт тиштен сегиз тишке чейин. Төрт тиштен сегиз тишке чейин дейт, достор. Мына, а козулар канча айлык болуп Эки калды? тиш деле бар, эки тиш деле бар. Эки Арасында- тиштен сегиз тишке чейин экен. Эки тиштен сегиз тишке чейин, а могу козулар канча айлыктар булар? Козулары ошо 3 айлыктар да. 3 айлыктар, а. Так, үчөө, үч козу экен: бир кара, бир бурый, бир бренд цветтеги экен. Мына, козулар эркек, ургачы? Аралаш, эркеги дагы бар, ургачысы дагы бар. Ургачысы да, эркеги да бар дейт, достор. Мына, жакшы, оны көрдүңүздөр. Булардын жеп ичиши таза? Жеп ичиши жакшы. Так, булардын кулагы, могу турган бар го, мына бизде карап турган, могу, ошонун кулагы канча? Кулагы да жашыл бирка бар экен. Ошонун немеси бар, линиясы бар. Кулагында чиби бар ошонун. Кулагында чип бар. Линиясы да бар экен, а? Линиясы белоножка, кулак 19 сантиметр, бою 86 сантиметр. Бою 86, кулагы 19. Мына, жакшы, линия белоножка дейт. А калгандарычы кандай? Калгандары эми полукровкалар да. Полукровкалар, достор. Мына, так, булардын баасы канчадан? Баасы дүңүнөн 45тен сурап атабыз. Дүңүнөн 45тен, а? Ооба, бир аз түшүрүп беребиз. Бир аз түшүрүп беребиз дейт, достор. Мына, көрдүңүздөрбү, моундай болгондой. Бирөөсү могу аксайт эметип койгонбуз, бирок Кайсы, могул турганбы мына? Түлбөсүн анан көрсөтүп коеюн. Бирөөсү аксап калган, ошо байлап койгонбуз. Жакшы эле. Ден соолугу жакшы. Булардын жеп ичиши тазабы? Жеп ичиши жакшы. Мынакей, достор, моундай болгон койлор. Так, булардын вариант барбы, жокпу? Вариант наличка эле, акчага да. Только акчага? Ооба. Бөлүм сатылабы, сатылбайбы? Бөлүп тандамайга деле сата беребиз, келишебиз аны. Тандамайга сатасыз, а? Аны келишебиз дейт, достор. А доставкасынчы, уюштура аласызбы? 7 областка уюштуруп беребиз. 7 областка уюштуруп беребиз дейт, достор. Мынакей, Түшүрүп алат. жол киресин төлөп түшүрүп алсаңыздар болот экен. Жакшы, номерди калтырам, достор, толук маалымат алып соода кылсаңыздар болот. Только лайкты басыңыздар.